Honda CR-V. Жылы 99-жылкы. Автомат, объем 2. Баасы 5000 доллар. Телефон номери 0707 20 30 32 96. Салам алейкум, Берке. Салам. Баасы болушу канча бересиздер? 5,5, ой, 4,5. 4,5 миңге бересиздер, э? Баасын 4,5 миңге берет экен. Honda CR-V серебристый түстө. 2000-жылкы, телефон номери 0708 07 23 75. Honda CR-V абалы абдан жакшы. Состояние абдан жакшы экен. 2000-жылкы, объем 2, баасы 5700 доллар. Телефон номери 0779 01 01 10. Honda CR-V 2003-жылкы, дөңгөлөктөрү кышкы, объем 2, баасы 7500 доллар. Телефон номери 0551 27 20 70. Honda Fit 2002-жылкы, автомат, объем 1.3, баасы 4300 доллар. Телефон номери 0700 78 28 62 70. Абалы жакшы. Honda CR-V ак түстө, абалы абдан жакшы. 150 000 километр жүргөн, объем 2, объем 2.4, жылы 2002-жылкы, баасы 6500 доллар. Телефон номери 0704 23 13 44. Ассаламу алейкум, байке. Баасын окончательно канча деп атасыздар? Алсаңар 6. А? Алсаңар 6 деп. 6. Ички салондор жакшы экен, ички салондор, краскалар родной. Бул жакта да Honda CR-V жаңысынан. А бул машинанын жазылбаптыр. Honda CR-V 2010-жылкы, объем 2.4, баасы жазылбаптыр. Телефон номери 0775 98 57 88. Honda CR-V 2004-жылкы, пробег 165 000 километр жүргөн, автомат, объем 2.4, баасы 9000 доллар. Телефон номери 0706 89 90 00. Honda CR-V рестайлинг, 122 000 километр жүргөн, 2004-жылкы, объем 2.4, баасы договорная. Телефон номери 0706 06 04 01. Абалы абдан жакшы. Honda CR-V 165 000 километр жүргөн, объем 2, 2003-жылкы, автомат, расход 92. Телефон номери 0706 06 04 01. Баасы договорная, абалы абдан жакшы. Honda CR-V ак түстө, абалы абдан жакшы. 2002-жылкы, автомат, объем 2, баасы договорная. Телефон номери 0707 70 02 70 62 62. Honda CR-V 2002-жылкы, 126 000 километр жүргөн, автомат, объем 2, расход 810, 7800 доллар. Телефон номери 0555 41 50 44. Honda Fit 156 000 километр жүргөн, 2003-жылкы, объем 1.3, баасы 5200 доллар. Телефон номери 0555 32 24 42. Honda CR-V, 2010 жылкы, объем 2.4, баасы жазылып атыр. Телефон номери 0775 98 57 88. Аккорд, абалы абдан жакшы. 182, 83 миң километр жүргөн, объем 2.4, жылы 2002 жылкы, автомат, расход 8-10, баасы 6900 доллар. Телефон номери 0551 12 51 23. Honda Fit, 2002 жылкы, автомат, объем 1.3, баасы 4300 доллар. Телефон номери 0700 78 28 62 70. Абалы жакшы. Honda Accord, 2000 жылкы, автомат, объем 2.3, расход 10-12, баасы 4100 доллар. Телефон номери 0706 88 80 99. Ассаламу алейкум, аке. Баасын канча деп атасыздар? Ака жети. 4000ге бересиздерби? Баасы 4000ге берет экен. Ички толук салондору абдан жакшы, ыңгайлуу. Таза машина экен. Краскалар родной. Таза миниптир. Honda Fit, 2009 жылкы. Пробег 177 миң километр жүрүп тур. Объем 1.3, расход 6-7. Баасы 420 миң сом. Телефон номери 0557 53 54 74. Бул да кара түстөгү Honda Fit. 80 миң километр жүрүп тур. Бул жакта документтер бар экен. 2010 жылкы, объем 1.3, японец дейт. Япониядан келип тур, баасы 5700 доллар. Телефон номери 0779 99 69 69. Ассаламу алейкум, аке. Алейкум. Баасын окончательно канча деп? 5,5. 5,5 миң доллар. А это для кого? Для это на ютубе снимаем сейчас. А как канал твой называется? Кейджи продаж. Кейджи продаж. Все, хорошо, посмотрим обязательно. Да, хорошо, спасибо. Ички салондорун көрөлү. Салондору да абдан жакшы. Масловое состояние. Масло экен, бүт баары жакшы, идеальный. Ташкент. Honda CR-V, 2003 жылкы, дөңгөлөктөрү кышкы, объем 2, баасы 7500 доллар. Телефон номери 0551 27 20 70. Honda Accord, объем 1.8, рестайлинг, простой мотор дейт. Баасы 4600 доллар. 360 миң сом дейт. Телефон номери 0500 06 22 44. Ак түстөгү Honda Accord. Абал абдан жакшы. 6900 доллар. Телефон номери 0559 90 08 86, 0706 16 00 06. Абал абдан жакшы, таза машина экен. Honda Accord. Объем 1.8, рестайлинг. Простой мотор дейт. Баасы 4600 доллар. 360 миң сом дейт. Телефон номери 0500 06 22 44. Honda Inspector, ак түстө. Баасы 6000 доллар экен. Жылы 2003 жылкы, объем 3. Телефон номер 0704 65 18 67. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Баасын окончательно канча деп атасыздар? 5,7. 5,7. Ички салондору абдан жакшы экен. 5700 долларга берет экен. Сиденьялар абдан жакшы, таза. Краскалар родной экен. Серебристый түстө Honda Fit. Абалы абдан жакшы. 2003 жылкы, объем 1.8. Баасы 4400 доллар. Телефон номер 0555 04 10 41 дейт. Ээсине чалып байланышсаңар болот. Ээси. Honda Odyssey, кара түстөгү. Дөңгөлөктөрү кышкы. 2003 жылкы, объем 2.3. Баасы, телефон номер 0703 20 09 15. Баасын канча деп атасыздар? 6,3. 6300 доллар. Окончательно канча бересиздер? 600. 6100 доллар де. Ички салондор абдан таза, жакшы машина экен. Материалдан сиденьялар жакшы. 6100 долларга нак берет экен. Көк түстөгү Honda Stream. Жылы 2003 жылкы, автомат, все стекло родное дейт. Без вложения, договорная дейт баасы. Телефон номер 0700 65 88 08. Ассаламу алейкум, байка. Баасы болушу канча деп атасыздар? 4,5. 4,5 миң. Объему канча мунун? 1,7. Абалы абдан жакшы экен. 4,5 миң долларга берет экен. Ички салондору да абдан жакшы. Түстөгү Honda Jazz. 5000 доллар экен баасы. Ассаламу алейкум, байке. Баасы болушун канча деп атасыздар? 4,8. 4800 доллар. Телефон номериңиздерди айтып коесуздарбы? YouTube'га тартып атабыз да. 702. 0702. 10. 10. 51 10 61. 51 61 де аягы. 51 10 61. 51 10 61. Мени көргөзбөдүм. Не дейсиз? Мени көргөзбөдүм. Жок, сизди көргөн жокпуз. Если кимдир бирөөгө жакса, чалат да сиздерге. Артын бампер косяктар эле. Салондору абдан жакшы экен. Нормальный кыйшак болгон. Краскалар родной, ак түстө. Honda Fit, серебристый түстө, дискалары аябагандай кооз, кышкы дөңгөлөк. 2003 жылкы, объем 1.3, 4600 доллар баасы. Телефон номери 0999 90 71 90, 0709 64 57 00. Ээси жок экен. Бул да кара түстөгү Honda Fit. Honda Jazz экен. 2008 жылкы, автомат, объем 1.3, баасы 5200 доллар. Телефон номери 0500 17 10 88 дейт. Абдан жакшы экен. Дөңгөлөктөрү жакшы, кышкы. Ассаламу алейкум, байке. Алейкум. Баасын болушу канча деп атасыздар? Сүйлөшөбүз, если реально алам десең. Реально алам десе, сүйлөшүшөт. Honda Fit Jazz деген аябагандай жакшы машина. Бул жакта да Honda Fit унаасы турат. Серебристый түстө, 2004 жылкы, объем 1.3, баасы 4900 доллар. Телефон номери 0773 30 32 91 92, 0500 88 84 88. Серебристый түстө. Баасын сурашалычы. Ассаламу алейкум, байке. Алейкум ассалам. Баасын болушу канча деп атасыздар? 4,7. 4700 Мына доллар. Жакыныраак тартып кой мына жерде. Мына. Абдан жакшы машина экен. Honda Fit. Honda Fit. 2002 жылкы, автомат, объем 1.3, расход 8, 4500 доллар. Телефон номер 0708 28 62 70. Абалы жакшы. Honda Fit, серебристый түстө, дискалары аябагандай кооз, кышкы дөңгөлөк. 2003 жылкы, объем 1.3, 4600 доллар баасы. Телефон номери 0999 90 71 90, 0709 64 57 00. Ээси жок экен. Бул да кара түстөгү Honda Fit. Honda Jazz экен. 2008 жылкы, автомат, объем 1.3, баасы 5200 доллар. Телефон номери 0500 17 10 88 дейт. Абдан жакшы экен. Дөңгөлөктөрү жакшы, кышкы. Ассаламу алейкум, байке. Алейкум. Баасын бошу канча деп атасыздар? Сүйлөшөбүз, если реально алам десең. Реально алам десе, сүйлөшүшөт. Honda Fit Jazz деген аябагандай жакшы машина. Бул жакта да Honda Fit унаасы турат. Серебристый түстө, 2004 жылкы, объем 1.3, баасы 4900 доллар. Телефон номери 0773 30 32 91 92, 0500 88 84 88. Серебристый түстө. Баасын сурашалычы. Ассаламу алейкум, байке. Алейкум ассалам. Баасын болушу канча деп атасыздар? 47. 4700 Мына доллар. Жакыныраак тартып кой мына жерде. Мына. Абдан жакшы машина экен. Honda Fit. Көк түстөгү Honda Fit. 2002 жылкы, объем 1.3, расход 6-7, 4400 доллар экен баасы. 0707 0705 50 18 18, 0777 03 00 03. Ассаламу алейкум, байке. Болушун канчага бересиздер? 43-кө. 4300гө берет экен. Ички салондору дагы абдан жакшы экен. Серебристый түстөгү Honda Fit. Дөңгөлөктөрү кышкы. Пробег 280 миң километр жүргөн, объем 1.8, жылы 2002 жылкы, автомат, расход 5-6, 4400 доллар экен. Телефон номери 0707 55 00 33, 0776 33 00 55. Серебристый түстө. Ассаламу алейкум, аке. Болушун канчага бересиздер? 340 миң сомго. 340 миң сомго берет экен. Салондору таза экен, абдан жакшы. Аппак түстөгү Honda Accord, белый жемчуг. Дөңгөлөктөрү кышкы, дискалары абдан жакшы. 2001 жылкы, автомат, объем 2, расход 8-10, 4600 доллар экен. Телефон номери 0701 77 40 47 37. Ассаламу алейкум, аке. Баасын канчага бересиздер? 46 болор. 46 болору. Кайсынан көрдүк ошону? KG продаждан издесеңиздер, YouTube'дан чыгат. Жаңы ачтык. 4600 доллар экен баасы. Салондору абдан жакшы экен. Бул жерде да Honda Accord ак түстө, бул да баасы жазылбаптыр. Телефон номери дагы жок экен. Бул сатылып кетиптир. Kia K5. Kia K5, серебристый түстө, баллондор, дөңгөлөктөрү кышкы, дискалар аябаганда кооз экен. Kia K5 рестайлинг дейт, 2011 жылкы, объем 2, автомат, расход 8-11, эко ремень дейт. Баасы 7400 доллар экен. Телефон номери 0507 11 90 90 дейт. Аябагандай жакшы машина экен. Арткы салондору. Биз баасын сурап көрөлү, канчага берет экен. Ассалому алейкум, байкелер. Баасын канчага бересиздер? Окончательно канчага бересиздер болушу? Жетиге беребиз. 7000 долларга берет экен. Арткы салондорун көрөлү. Салондору дагы аябагандай жакшы, кожаный салон. Эшиктери дагы аябагандай жакшы жабылат экен. Honda Tourneo, 2000 жылкы, автомат, объем 2, расход 8-10, баасы 370 000 сом. Телефон номери 0704 33 31 10 дейт. Subaru Legacy. Барбы? Жок, KG продаж деген. Subaru Legacy, пробег 3004 километр жүргөн окшойт. 304. А, 304 километр жүрүптүр. 46. 2003 жылкы экен. Объем 2. Телефон номери 0700 81 88 18, 4600 доллар экен. Машина кимдики, байке, билбейсиздерби? Машина ээси жок экен.